Тест эми негизи бизде жалпы 120 суроо болот. 120 суроонун жарымы табигый так илимдерге тиешелүү, жарымы гуманитардык илимдерге тиешелүү. Бул негизи 9 предмет деп эсептелет. Кыргыз тили адабияты же болбосо орус тили адабияты, бул орусча бүткөндө балдарга. География, тарых, анан логикалык суроолор бар. Бул 5 гуманитардык болуп эсептелет. Анан физика, химия, биология, анан математика. Бул 4 болсо табигый так илимдердин дисциплинасына кирет. Демек ушу 9 предметтен баарынан тең суроо чыгат. Суроолордун кандай деңгээлде жана канча суроо чыгары бул ушу маалымат баракчасында бардыгы жазылган. Буларды ошо алган абитуриенттерге дагы бир эскерте кетиптүү нерсе. Ушу китепчени алгандан кийин окушпайт да. Негизи ушуну окушса баардык маалыматтар жазылган. Мен айтып аткан маалыматтын баары да ушунда бар. Ошоларды бир кунт коюп окуп чыгышса баардыгын түшүнүшөт.